Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Sallallahu teala ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah Ta'ala'a maktullar aytıp Peygamberimiz Muhammed Habib Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve salam salavatlar aytıp hayradan biz bugün özümüzdün tüz efirdegi görsötüüzdü baştayız hormatlı bir tuğandar. Bizim sözümüzün negizgi özögün ömürde korku menen ümit teng salmaktuuluktu tüzüügö tiyiş degen temadagı ayattarı jana hadislerdi bayandoo menen baştamak anткени кээбир адамдар мусулманчылыкка кирүү десе эле дайыма коркуп жашаш керек деп айтса, башка бирөөлөр үмүт менен жашаш керек, коркуунун кереги жок деп. Чындыгында адамдын өмүрүндө Кудайдан коркуу жана Кудайга үмүт кылуу бул тең салмактуу болуп турганда гана өзүнүн өмүр баасын жоготпойт, өзүнүн аркын жоготпойт. Кээбир адамдар Кудайдан коркуш керек деп олтуруп үмүт кылуунун бардыгын жокко чыгарып жиберсе, кээбирлер үмүт кылып эч кандай бир амал кылбастан бардыгын ошол үмүткө шылтап коюп гана жүрө бергендер бар. Демек биз колубуздан келишинче коркуу менен үмүт кылуу биздин жашообуздагы тең салмактуулукту түзүүгө урматтуу бир туугандарым тийиш. Аллах субханаху ва тааля Араф сүрөсүнүн 99-чу аятында мындай дейт: Фала яману макраллахи иллал каумул хасирун. Шоорук аткан эл гана Алланын айласынан коркпойт дейт. Шоорук аткан эл гана дегени кыяматтан үмүтү үзүлүп калган, Кудайдан үмүтү болбогон адам гана Кудай таалам кыяматта бизди айласына алып бизди тозокко түшүрүп коет деп ойлобогон адам гана, шоорук аткан эл гана ошондой коет дегенди ойлобой калат дейт. Кудайдан такыр коркпой коет дейт. Жок, Кудайдан коркуу керек. Кээ бир адамдар бар, башым аман болсо болсун, калган жагым ичесин деген. Бирок ал таптакыр туура эмес сөз. Шоорук аткан эл гана Аллахтын айласынан коркпойт деген аят мына ошондой мааниде келет. Ошондой эле башка бир аятта бул Юсуф сүрөсүнүн 87-чи аятында келет: Иннаху ла яйасу мин раухиллахи иллал каумул кафирун. Чындыгында капыр калктан башка бирөө да Алланын мээриминен үмүт үзбөйт дейт. Чындыгында капыр калктан башка бирөө да Алланын мээриминен үмүт үзбөйт дейт. Алланын ырайым мээриминен ким үмүт үзбөйт, урматтуу бир тууганым? Бул чыныгы момундар. Ал эми момун эместер Аллахтын ырайым мээриминен үмүтүн үзүп коет. Демек мусулман адам дайыма Кудайга үмүт кылуу менен жашагандын аракетинде болуу керек. Ал эми башка бир аятта бул Араф сүрөсүнүн 167-чи аятында Кудай Таалам айтат: Инна роббака ласариул иқаби ва иннаху лагафур рахим. Жараткан эгең каалаганын тез жазалайт. Чындыгында ал өтө кечиримдүү, өзгөчө боорукер дейт. Демек биз колубуздан келишинче Кудай Тааланын ошол бизге жазасын тез эле берип кое турган иштен чыгарбашыбыз керек. Анткени кээ бир адамдар Кудайдан коркпой жүрүп алып туруп, анан Кудайдын жазасын бербейт деп жүрөт. Адамдардын башына күн сайын сенин классташтарыңа, сенин туугандарыңа, коңшу колоңдоруң ар кандай кыйынчылык келгендигин көрүп, Кудай алар жазалап койгондугун көрүп билип туруп деле болбой эле күнөөч кыла бере турган болсоң, анда бир күн тез эле сага деле мына ушундай жазалоо келип калуусу толук түрдө мүмкүн. Бизге келген суроолорго орун берип, андан кийин кайрадан өзүбүздүн сөзүбүздүн өзөгүн иншаалла урматтуу бир туугандар Рияза Салихинин китептен улантмакчыбыз. Ассаламу алейкум. Балабыздын атын Аливек койгон элек. Өзгөртүш керекпи? Жок, Аливек деген өзгөрткөндүн кереги жок. Анткени Азирети Алиде болгон бек болсун, өзүнө мекен болсун, ошол эл башкарган, жут башкарган ушундай адам болсун деген жакшат. Аливек деген бул өтө жакшат урматтуу бир тууганым. Аялдар, эркектер чогуу иштейбиз. Эркектер акча топтоп 8 мартка майрам уюштурабыз дешүүдө эмне кыларымды билбей турам дейт. Эми алар өздөрү биле берсин, өтүктөрүн төргө иле берсин. Эгерде сизге ошондой белек бере турган болсо, аны бергенде албай койсоңуз капа болот, алыңыз. Бирок өзүңүз ошону бир белек берди деп аны иштетпеңиз дагы, сиз башка бирөөлөргө жөн гана мындай бир хадия кылып 8 март урматына эмес, башка бир жөн эле бир мындай бир белек кылып берип жиберсеңиз албетте туура болот.
Ошон урматтуу бир туугандар, биз 2210 номер аркылуу түз байланышта өзүңүздөрдүн суроо сокутуңуздарды ушул номерге жөнөтсөңүздөр болот. Албетте, талак жана нике маселесиндеги суроолорго бул жерде биз жооп берүүнү туура көрбөйт элек, анткени ал маселелерге жооп берүү үчүн ошол суроонун ээлери менен түзмө-түз байланышка чыкканда гана өзүнүн ордуна келет деп айтмакчымын. Кудай Таалам башка бир аятта өзү мындай деп бизге айтат: İnnel abrara lafi naim ve innel fujjara lafi jahim deyit. Bunun manisi, jakşı adamlar sözsüz cırgaldığı beyişte olup, yoldan adaşkan kapırlar sözsüz tozu kotuşettip, İnfitar suresinin 13. 14. ayetlerinde gelip. Demek, jakşı adamlar, Kudayağa jakın adamlar, daima ömrün jakşılık beni ötkörgün adamlar, bular sözsüz türde cırgaldığı beyişte olsa, alemi yoldan adaşkan kapırlar, Kudaydın yolunu tanıvagandar, Kudaydın yoluna toskoldu kılgandar, sözsüz tozoko tüşöt dep Kuday Taalam özü bizge basa belgelep aytıp ketet. Alemi Kariya süresinin 6. Kariya süresinin 6. 9. ayetlerinde Kuday Taalam aytat: "Fe emma men thaqulat mawazinu fe huve fi ishatin radiya." وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةً Bunun manisi, kimdin tarazası ağır bassa, jakşı işleri künölerden aşıp düşse, al baktılı ömürdün kucağında kuğunaydı. Alemi kimdin tarazası cengil bassa, turak çayı alı olongan ot bulut deydi. Demek kıyamatka varganda kimdin tarazası kanday olup degenge mani berişibiz gerek. Jakşı amal menen jaman amal tarazanın eki tabağına salınat. Ошол убакта биздин сооптуу иштерибиз, жакшы иштерибиз, кылган кайрымдуу иштерибиз басымдуулук кылса, мына ушул адам бактылуу өмүрдүн кучагында жашайт дагы алемдин таразасы жеңил басып, ал адамдын күнөөлөрү көп болуп кеткен болсо, анда турак жайы алоолонгон от болот деп Аль-Кариа сүрөсүнүн 6-9 аяттарында Кудай Таала мына ушундайча бизге белги берет. Alemi giyinki hadisimiz an Cabir ibn Abdullah radıyallahu taala anhu ennehu semi en nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem qabla mautihi bi selaset eyyamin yakulu la yemutenne ahadukum illa ve huve yuhsinu zanna billahi celle celaluhu. Cabir ibn Abdullah radıyallahu anhuma bayandayt alaytat Peygamberimizdin sallallahu aleyhi ve sellem kaza bolordun 3 gün murda munday deyip aytkanını uktum deyit. Biriner de uluğu jaratkan Allah tuğralı jakşı oyda bol bostun dünyadan ötpögül edip İmam Muslim rivayet kılat. Demek uluğu jaratkan tuğralı söz türde biz jakşı gümünde bolğunda gana biz inşallah jakşı bir iyiliklerge jetişerekken biz urmattu jarandarım. Bir adamdı sen kapırsın deyip aytkanın ökümü ganday deyit. Peygamber aleyhisselam aytat, eger de kimdir bir başka bir önü ey kapır dep aytsa, oşol söz jok bolup ketpeyt. Je aytılan adamga barış kerek, je aytkan adamga barış kerek. Siz aga ey kapır dep aytkan uçurda oşol adam çında böyle kafir bolup oturgan bolsa, anda söz ordun taptı, birok al kafir emes bolup oturgan bolsa, anda oşol söz kayırdan sizge kaytıp gelgen bolot. Demek başka bir önü ey kapır, ey müşrik dep aytkandan ötü etiyat boluş kerek. Eger çında böyle oşonda kapır bolup oturgan bolsa, anda oşonda aytkan sözünüz makul urmattuu bir tuuganım. Markumun etken çıkımda şariatta tuğra kelebi deyit. Eğer de markumdu gör kazganga, oşonda öyle gepinge, oşonda öyle markumdun jana da bir karızın tölegenge kete turgan bolsa, anda al nerse jakşı nerse. Birok üçölük, jetilik, anan kırkaşı, jıldık dep, anan jırtış dep, anan bol boğan nersenin barın ketirsek albette bol tuğra emes bol eseptelet. Bul bidat, bul aram, bul günü. Alemi oşol markum ölügön döngen eğer de baldar jetim emes bol koldorundan kelse, oşol markumdun atına sadaka kılıp, bir tıyın tıpır çıkarıp, tamak çıkarıp, kem bağaldarga berse albette bunun soğuğu köp. Birok oşol artında kalgan markumdar kıynal baş kerek urmattuu Muhammed Müslümanlar. Oşondoy ele kebir adamdar azır buna çoğun alayda, misal üçün kebir öler hikmatlı adamla aittı, cese bolu veret eken dep söz aittı jürsü, elbette bul tuğra emes. Al oşol cese bolu otu, oşol 3 gündön giyin, kaysı bir günü kolundan gelse, oşol mümkünçülükü bolgan uçurda gana, oşonda tamak aş berip, ihsan kılsa bir jön, birok 3 gün göçeyin ki aralıkta, buna oşendip tamak aş berip, oşol markum çıkan üyden uşunda gıla turgan bolsa, bul nerseni şariatıbız kötör albayt, bul şariatta makru aramga çeyin barıp takalat.
8-ci mart ayaldar günün mayramdasa bolawu dedi. Bul mayram emes. Munu jönle bir öçü öyle mıyzam toku öyle mayram dep koygon mani kaysıl bir mayram mayram boluş üçün aga Kuday Talan özünün je Kuday Talan jibergen paygambarının bizge atayın sözü boluş kerek. Muna ushul gün mayram mayramdagıla dep. Andan başka mayramdardı mayram dep aytkanga bolboyt. Assalamu aleykum. 4-cü günü oroza karmam tuura bolawu dedi. Tuura bolot. Birinci jana 4-cü gündör oroza karmasanız bul eng jakşı nerse antkene paygambarıbız aleykissalam özü mına ushul gündörü urmattuu bir tuuganım oroza karmagan jakşı körgön bul sünnöt nafil orozolor ошондуктан колуңуздан келсе дүйшөмбү жана бейшемби күндөрү орозо кармаңыз анткени ошол пайгамбарыбыз өзү ушул күндөрдө орозо кармап өткөргөнгө таргип берип адамдарды кызыктырат ошондон сырткары жанагыдай бир ар жуманын ар айдын жанагы бир ак күндөр деп коет бул 13 14 15'inin түндөрү дагы орозо кармасаңыз бул дагы иншаалла жакшы күндөрдүн бири. Атым Наргүл, бирок мен атымды которойун дегем болобу? Пайгамбарыбыздын апасынын аты мага жагат, мен да жакшы аял болгум келет, жакшы ниет коюп которойун дегем болобу дейт. Болот, Наргүл деле жаман ат эмес экен, бирок андан дагы жакшыраак Амина деген атка которо турган болсоңуз, албетте бул жакшы ат которушта эч кандай бир жөрөлгөлөрдүн кереги жок, болгон эле мен атымды котордум деп тууган урукка бир жарыялап койсоңуз, ошону менен атыңыз иншаалла Амина болуп калат. Бирок атыңыз деле жаман эмес экен, урматтуу бир тууганым. Деги эле пайгамбарыбыз алейхиссаламдын сүннөтүндө атты өзгөртүү үчүн ошол аттын мааниси жаман болуп, ошол аттын мааниси бир адамды үмүтсүздүккө жетелей турган болуп, же ошол аттын мааниси бир жаман бир туура эмес маани болуп, уят маани чыгып кала турган болсо, анда ошону жакшы бир атка өзгөрсө макул. Анан жакшы аттардын баарын өзгөртө бере турган болсок, анда өзүбүздүн салт санаабыз, каадабыз ордуна толук болбой калуусу мүмкүн. Ошондуктан урматтуу бир туугандар, ат өзгөртүрөрдө ойлонуп өзгөрткөндүгүбүз жакшыраак дейт. Акарачка жана филе сатамын кандай дейсиз? Аллах ыраазы болсун дейт. Эгер ушул филе менен акарачка адал боло турган болсо, жакшы арам боло турган болсо болбойт. Урматтуу бир тууганым, келгенде айтыш керек, бул арам союлунган филе, алам союлунган акарачка деп. Анан ошондо мусулмандар албайт, мусулман эместер алышы мүмкүн. Мусулман эместер алса деле апар итине салып бериши мүмкүн, демек зыяны тийбейт. Бирок ошон адал деп жазган, албетте бул арам болуп эсептелет. Никеде күбө жок болсо, нике өтөп өтпөйт. Никеде күбө эки адам, эркек күбө болуш керек. Же бир эрке эки аял күбө болуш керек. Ошол молдо өзү дагы күбөнүн катарына өтөт иншаалла. Ассаламу алейкум. Биз тери оорусуна байланыштуу денебизге май сыйпап оронуп жүрөбүз. Дарат алган мүмкүн эмес. Таяммум дарат менен азан намаз окуса болобу дейт. Ооба, эгерде колуңузга, бутуңузга жана бетиңизге суу тийгизгенге болбой турган болсо, анда сизге мына ошол таяммум менен намаз окуганга шарият тарабынан уруксат берилген. Таяммум менен намаз окуй берсеңиз болот, Кудай Таалам кабыл кылсын. Тахаджуд намазы жөнүндө айтып бериңизчи дейт. Тахаджуд намазы ошол куптан намаздан кийин багымдат намазга чейинки аралыкта окула турган нафил намаз. 2 рекет, 4 рекет, 6 рекет кылып окуй беребиз. Иншаалла Кудай Таалам кабыл кылат. Бирок эгерде бир адамдын каза намаздары болсо, анда ошол каза намаздардын окугандыгы нафил окугандан жакшыраак болуп эсептелет. Нифас учурунда толук 40 күн күтүш керекпи дейт? Эгерде жаңы төрөгөн аялдын биринчи төрөтү болсо, бул нифастын канча күн экенин билбейт. Анткени нифастын эң азы жок, эң азы аз эле күн болот да, эң көбү 40 күн. Ошон үчүн 40 күнгө чейин күйөөсү менен кошулбайт, бирок нифас токтогондо жуунуп, таранып, гусулун ала берет, анан кайра келсе кайра токтотуп кое берет. Экинчисинде, ошол биринчисинде канча күн келгенин билет дагы, ошол күндүн бардыгын нифас деп эсептеп, ошентип жанагы нифасты урматтуу бир тууганым карай берет. Бирок эң көбү 40 күн, 41 күнү келген кан бул нифас каны эмес деп эсептелет дагы, жөн эле истихаза каны болуп калат. Куран тирүүлөр үчүн экендиги анык. Эмне үчүн маркумду узаттууда окулуп калган дейт? Айтканыңыз туура, Куран тирүүлөр үчүн анык. Ошол тирүүлөр өздөрү окуган, өлүктөр окуган жери жок. Тирүүлөр окуса, Кудай ошого сооп берет. Анткени Куран окугула ар бир тамгага сооп берилет. Мен алиф, лам, мим бир тамга деген жокмун. Алиф бир тамга, лам мим тамга, мим бир тамга дейт. Демек Курандын ар бир тамгасына сооп берилет. Ошондуктан тирүүлөр Куран аяттарын окуп
Анан ошондон пайда болгон сообторду ошол өзүбүздү маркумдарга багыттаган болсок бул жакшы болот. Анткени окулган Курандар бул маркумдарга окулунган жер жок. Тирүүлөр өздөрүнө окуп атат, ушул окуган үчүн сооп алат. Ошол сообторду маркумдарга багыттаган белек кылган болот. Ассаламу алейкум. Турциядан келип балдарды сүннөткө олтургузгандарга оюңуз кандай? Бекер олтургузса эң жакшы. Мен дагы уулум Абдулла менен Тарык экөөн ошолорго отургузгам. Түркиядан келген усталарга өтө жакшы отургузушат. Балдар ошол күнү эле талтагындагай басып кетишет. Түндө жатканда күйөөмдүн денеси тийсе гусул бузулабы дейт. Күйөөңүздүн денеси тийгенден гусул бузулбайт, бирок күйөөңүздүн денеси тийип, анан ошондон барып жылуу болуп барып, жана ысык мамиле болуп кетсе, же болбосо күйөөңүздүн денеси денеңизге тийгенде рахат алып жыргап кетип, аял кишинин шахваты козголуп, уруктугу келсе, эркектин уруктугу келсе, анда ошолордун бардыгынын гусулу бузулат. Эгер андай болбосо, анда такыр бузулбайт. Өлгөн жерге көп мал союлат. Элдерге уят деп ушуга чек болуш керек. Эң туура айтасыз. Аны айтып атабыз, телевиз тешилгенче айтып атабыз. А бирок уга турган кулак керек, айта турган ооз бар, бирок уга турган кулактар аз болуп атат. Мына кечээ ошол базар коргондо Баймондуз айылында Манбай ажы өткөндө балдары мусулманчылык бекем кармашып ошол жерде мал сойдурган жок. Анан кээ бир түшүнбөгөндөр андай мындай деп наала кылды деп анан бирөө айтат, мен элге карызмын го, мен элдикин жегем го, ошол жегеним үчүн мен деле союшум керек го дейт. Мен айтып атам, эми ошол карызыңы төлөө үчүн өлүш шартпы сага? А тирүүңдө эле элдин баарын чыкырып ашыңы берип кой дагы, ошентип карыздарыңан кутулуп ал, өлгөндөн шарият бузбастан бардыгы шарият боюнча көмүлсүн деп мен жооп бердим. Ошон үчүн колдон келишинче ошол маркум өлгөндө союбош керек, бул деген караш бул арам болуп калат, мусулманчылыкка туура келбейт. Птица фабриканын жумурткасын жесе болобу дейт. Муну канаттуулар десеңиз фабрика туура болот, жесе болот, эч кандай зыяны жок. Анткени тооктун азыгынын жаман жакшылыгынан тооктун жумурткасы арам же макруу болуп калбайт иншаалла деп айтат элем мен. Ошондуктан жанагыдай птица фабрика, канаттуулар фабрикасынын жумурткасын жесе албетте ага шарият иншаалла каршылык көрсөтпөйт. Мисалы үчүн кечээ мына 5-6 базар күндөрү спорт ордосунда аябай чоң адал азыктардын жарманкеси болуп өттү. Ошол жерге мен бардым, көрдүм. Бирок финансы министрлигинен, экономика өнүктүрүү министрлигинен, саламат сактоо министрлигинен же муфтияттан бирөө да кадам басып келген жери жок. Ошолор кадам басып келип көрүп, депутаттан ушул жанагы адамдардын ден соолугун иштеген фракциялар басып келип көрүп, адал азык оокат кылып атсаңар эң жакшы деп ыраазылык айтып, ошолорго бир колдоо көрсөтсө, анда ушул нерсе өтө жакшы болмок, урматтуу бир тууган. Бирок ошого карабастан кээ бир адамдар ушуга маани бербей жүргөндөрү бар. Мен айтат элем премьер министрге, ошол министрлердин баарын чакырып такалап, тиешелүү жазасын бериш керек. Антпесе жөн эле минтип тойго барып эле тойкунаны көрүп жүрө бербестен ушундай бир адал азыктарды көрүп үммөт эл кантип оокат жеп атат дегенге сөзсүз түрдө маани бериш керек. Менин атам өлгөндө агасы үйүн сатып жиберген. Атам түшкө кирип ошол үйдүн эшигин ач деп дейт. Болгону силер ошону көп ойлой бергенден келип атса керек, ага маани бербегиле, Куран окуп соон багыштай бергиле. Анан өзүңөр эле ошону сатып берген, сатып бербесе болбойт эле деп каттуу пикирленгенден пикириңер дагы түшүңөргө чейин кирип кетип жаткан болуш керек, урматтуу бир тууганым. Куран билбей туруп мечитке барууга болобу? Болот. Билгендер барсы десе эч ким барбай калышы мүмкүн. Баарыбыз билбей барып кийин билип алганбыз. Ошондуктан билбегендер дагы барса болот, ошол жерден үйрөнүп иншаалла окуп кете берет, урматтуу бир тууганым. Бүгүн негедир бизге суу келбей калыптыр, ошон үчүн үнүм кургап жаткандыгы үчүн кечирим сурайм. Урматтуу бир туугандар, кайын эже кайын сиңди келинге кийлигисе туурабы дейт? Жок, кайын эже кайын сиңди келинге кийлигишкен туура эмес. Кыргызда чыккан кыз чийинден сырткары деген сөз бар. Кайнеже менен кайынсиңди турмушка чыккандан кийин кайра келип киришкен туура эмес. Ошол үйдүн өзүндө келин бар, ошол келин кожо эке болот, ошол келинди башкара турган кайнене бар. Ал эми кайнеже менен кайынсиңди келип олтуруп, анан ошо төрт күнүнөн жанагы төштү ташып кете бериш керек, бирок сөздү кепти ташыбаш керек. Кайсыл кайнеже келип, кайынсиңди келип киришип аткан болсо, ага үйдөгү кайнене, кайната, күйөө тыюу салыш керек. Сен коноксун, сен кызсын, сен келдиңби төрөгө олтуруп жеп кайра кет деп айтыш керек. Силер дагы урматтуу эркектер айткыла, аялдарыңар барып өздөрүнүн үкөлөрүнүн, мындай бир агаларынын аялдарына, жеңелерине, келиндерине тийишпесин.
Oşol ahmakçılık bul dege. Bul takır tuğra emes mesele. Sen konuk bolgonun konuğunu bilişin gerek. Antip gelip tişe bere turgan bolsoñ albette bul jakşılık alıp kelbeyt. Elibiz bekerinden çıkkanga çiğinden sırtkarı dep aytkan emes. Oşol meselege biz genelerek mani berişibiz gerek. Anan girişet degende gelir keterden beri girişip oşol ayaldardı munday bir gemsin tebergen gelinderdi kıynay bergen uçurlar kezişet albette oşol nersege mani berbeu gerek. Allah razı olsun Kuday Taalam. Su alıp gelgenlerin de ömrünü uzun kılsın. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gün dördün bir gününde su içti. İçken de oncağında yaş bala turuptur, solcağında aksakal kişi var iken. Emi tertip boyunca oncağına beriş gerek. Bireyinde ise solcağında ulu kişi. Anan oncağından aittı senin yaş bala kesin. Tertip boyunca su seninki. Bırak uşul aksakalga suunu versem kanday degende sizin geçeğinizde başka bir öge bere turgan adam emes mi dep nagadan berbesten öz işten kene oşol paygambarıbızın geçeği çındığında köp nersege şifa ele. Assalamu aleyküm tüştö kavr içinde juunsa emne olot deyt juunsa deyt emi juungan bolsa juungan bolot aga kıjalat bolbosh kerek. Oşol kavr azabına barganda etiyat boluş üçün kantkende tuzoko tüşpöş kerek degen suroogo joop berip koldon gelişinçe Kudaydın bir süyüktüü pendesi olan hareketinde bolsun inşallah bardığı jakşı bolot. Bul kavrın tüşkö kiргендегиси ölüm degen söz ölüm hakikat ошондон ölümgö ölüm destegenden burada ölümgö dayardanuu эстетиси отур уйлап эле бүтүрүп коем эстелип калат балким ошол ölümdü эстеп ошол даярдык көрүп канткенде Кудайдын астына барганда суроосоп кутум жеңил болот дегенге маани берсеңиз en jakşı iş bolot urmattuu momun musulman. Ayalım menen nike kıya lekmin. Ortada balam bar kanday kılsa bolot deyt. Muna uşul bugün barıp kıydırıñız iyilik nerede geç jok eç bolbosa geç bolsun deyt. Ana munu kantip ayalım dep aytıp atasın. Nikeñiz jok bolsa bul sizin oynoşuñuz. Oynoşuñuz bul. Kur'an'ın kırgızçasını okusa bolobu paydası diye elbette tiyet okuñuz elbette. Muna müftiyiz Maksat Ağacı'nın kotorması var. Andan sırtka Nadirbek Alınbek'in kotorması var. Moldo Savur'un redaktörlüğünde. Andan sırtka Rabi Şükür İsmail'in Said Bakas Doluptur kotorun kotorma var. Andan sırtka Aytor Göptöğün kotorma var. Şunların barını okuyu verseniz inşallah jakşı olut. Anan birok Arapça okuganday soğup albette Arapça tekstin özünü berilet. Arapça tekstin özünü okugan da şoğu jaraşa adamga özünü dağın şıpa olut. Anan Kırgızçasını okup durup, Arapçasını kaltırıp koyduğundan da adam ıngaysızlığa gelip kaladan. Yani Kur'an Arap dilinde. Hiç vakitte hiçbir kotorma, hiçbir tafsirçi oşol Kur'an-ı Kerim'in manisini dal özünde kılıp bere albayt. Anı Kudayım özü gelip Kırgızçaya kotorup bervese bir kotorma uçan tak kotorup bere albayt. Azı biz de oşolunu kotorup jakındap kaldık. Manilerin kuvat koşma okumur zarkulu inşallah çıkıp kalgan bolsa barıñız tarıkı oşolunu süyünüç menen tartuulaydı inşallah. Menin tayekem 5 yıl murda kreditke sağın uy algan. Anan azır özü 5 mal namaz okuyt. Oşol uydu satam dep ataat deyt. Ötkön işke salavat. Mından arkasından da kılvasın. İnşallah uy özünü. Kankanı uydu kredit algan deli aram emes. Alganda uydu satıp aldı. Giyin töle vatkan da aram baştalat. Oşonduktan oşol nersege kıcalat bolboş gerek. Emi tova kıldı. Uydu satpay ile baga versin. Ekinci mında iş kılvasın. Jalgız uy borç tayekken jetip alası var. Jaş Ermek oşol saan uydun 7 yaş balası var. Ermek oşol saan uydun sütü ne dey? Bul sütü aran bolu. Jok jok aran bolboyt. Aran bolboyt. Antkene bul alganda satıp aldı. Anan tölöp baştaganda jana akça aran boldu. Demek algan akçanı oşon algandan kiyin oşonu süt kordu kılbak zadal bolat ele go. Demek oşonduktan algan akçasında al aram emes, anan tölöp baştaganda aran baştalgan oşonduktan bunu algandık üçün günökör. Alen bergen adam algan akçasında aran boldu. Oşonduktan munda aramakça jok, birok kılgan iş üçün günökör. Oşonduktan uydu satuunun gereği jok. Bu özündö kala bersin. Mundan kiyin anday iş kılbasın. Küç köyögö kanday karayız rahmat deyt. Küç köyö emi aile joktun işi. Бирок кээде ошол жалгыз кыз болуп калып апасы каралбай кала турган болсо анда ошол апасын караган жакшыраак. Ага эч кандай аны күчкө деп айткан туура эмес. Ал ошол өзүнүн баласындай эле болот. Анан бирок мүмкүнчүлүгү болуп туруп деле болбой эле барып аялдын үйүнө кирип алган болсо албетте бул эркекке чындыгында бир аз уятыраак. Кара дуа жөнүндө кенен айтып берсеңиз. Кара дуа бул сыйкылчылык. Бул арам. Шариятыбыз бул нерседен тыйган. Isıtma, soğutma kılgan, baş yürütme kılgan. Oşonun bar tuğra emes. Ayaldar köyünçe küyelerin özüne süyülerimde olturup, oşol bakşılarga barı olturup, kocaçlarga barı olturup, küyelerin oğurtup, gelesi o kılıp alat. Anan tezile öltürüp alat.
Кебир аялдардын күйөөлөрү жин орун ооруп калган, делбе болуп калган, ошонун бардыгы ошол өзү бир убакта көз ачыкка окуткандан, бир нерсени кошуп ичиргенден келип чыгат. Кудайым ошондон сактасын. Арак ичкендин зыяны жөнүндө кеңири маалымат берип койсоңуз дейт. Кыргыз кызы ошол өзү бир сатты көрсөтүү болсо, көп адамдан суроо келсе, бул кеңири маалымат, кеңири маалыматты китептен окуйсун. Ошол жөнүндө атайын китептерди окусаң, ошол жерден кеңири маалымат бар. Мен сен айта турган маселе арак жамандыктын энеси, оммул хабаис. Ошондуктан колуңуздан келсе, арактан алыс болуңуз. Арака кирип кеткен адам бардык башка жамандык ишке кирип кетүү ыктымалы толук түрдө бар. Арак ичкен жакшы эмес. Түнү уктап жатып сүйлөнгөндү кантип жок кылса болот дейт. Докторга кайрылыш керек. Андан сырткары Куран окуганда, намаз окуганда дуа кылып, Кудай Таалам ушул ордон алыс кыл десеңиз, иншааллах Кудай Таалам бардыгын ордуна алып келет. Анан ошол кээ адамдар дуа эле кылыш керек деп, кээ бир адамдар дем салдырыш керек, кээ бир адамдар дарылаш керек. Жок, бардыгын колдонуш керек. Анткени шыпа кайсыл жерден келерин биз билбейбиз, урматтуу менин бир тууганым. Анан колуңуздан келиш жатарда таарат менен, дуа менен, намаз менен жатсаңыз, мен ойлойм, бардыгы иншаалла өзүнүн ордуна келет. Жаткан жерде, жаткан жерибиз кирип болуп калат, даратыбыз жок болуп калат, кээде жөн эле намаз уктап калат, ошонун бардыгын токтотуш керек. Анткени ошол мындай тазалыкка, аруулукка маани берсеңиз, иншаалла Кудай Таалам ошонун бардыгын шыпа берип оңдоп коет. Албетте бул дагы оору сыяктуу маселе. Мектепте балдар кыздарга 8 мартка белек берсе болобу дейт. Эми бул мусулмандардын майрамы эмес, анан мусулман эместер же динден алыс болгондор өздөрүн өзү билип өтүктөрүн төргүлөт, урматтуу бир тууганым. Бирок бул биздин кыргыздын салтында, мисалы үчүн Манас атабыз кайнеке апабызга, Семетей айчүрөккө, же болбосо Бакай атабыз өзүнүн байбечесине, же Акбалта өзүн ушундай кылып подарка берген эч Манастан укпаппыз. Мынакей ошол биз Манас чаңырыгында турабыз, бүтүндөй Манасчылар келет. Сагынбайдын вариантындабы, Саякбайдын вариантындабы, же муну кечээ өткөн Жусуп Мамайдын вариантында ошентип Манас Баатыр палваны 8 март болгондо подаркы гүл берип деген жери жок да. Мисалы ошондой эле бул кече эле келип калган маселе, динибизди ушул маселе жок. Керек эле чындап эле кыргыз болсо калпак менен, чапа менен эмес, балким салт санаабыз менен, майрамыбыз менен, жүрүш турушубуз менен, сүйлөгөн сөзүбүз менен, дүйнү таанымыз менен кыргыз бололук. Өзбекте деле жок болот. Алишер Навой мисалы үчүн, же болбосо андан башка бирөө, ошолор барып бирөөсүнө бирөө гүл берип мисалы үчүн куттуктаганы алардын китебинде деле жок. Мисалы үчүн ошондуктан келиңер урматтуу мусулмандар, чыныгы мусулман болгон аракетин көрөлүк биз. Никеси жок, тууп алгам кандай кылам рахмат дейт. Эми тууп алсаң тууп алыпсың, аны кайра киргиз деп айта албайбыз. Тообага экинчи мындай кылба. Эми туй турган болсок эрге тийип никелешип, анан кийин тууп алгынын өткөн ишке салават. Аялымдын мага көңүлү жок. Азыр экөөбүз эки башка жашап жатабыз. Нике мындан бузулбай, бузулбайт. Бирок ошол башка жашап атканда аялыңыз күнөөш кылып алажыт баттап кое турган болсо, анда ошол нерсеге сиз күнөөкөр боло бересиз. Анда ошол нерсеге сиз урматтуу жараным күнөөкөр боло бересиз. Нике эки бөлө жашагандан бузулунбайт, бирок ошол никенин сакталып калуусуна кедергесин тийгизет. Анткени ошол аялдын үшүп аткандыгына, ысып аткандыгына, курсак ач калгандыгына айтор, бардык иштеринин бардыгына сиз урматтуу бир жараным жооп берген болосуз. Деги эле аялдын көңүлү жок дегенде көңүл алган аракет кылыш керек, ошондо бардыгы ордуна келет, насип кылса. Мага карыз адамдар көп беришпейт, эмне кылыш керек? Эгерде карызы болуп туруп төлөгөнгө мүмкүнчүлүгү болуп туруп бербей атса, анда сиз булардын бардыгын милицияга бериңиз. Ошол милиция төлөтүп берет, же милицияга окшогон төлөтүп бере ала турганда бериңиз. Ал эми төлөп бергенге мындай абалы келбеген, үрүп чыгар ити жок адамдар болуп томаяк болуп калса, анда сабыр кылыңыз, колуңуздан келсе кечип жибериңиз. Эгерде намаз окуп жатып башка жака көңүлү бурса намазы кабыл болобу? Эми намаз кабыл болгон болбогонун Кудайым өзү билет. Бирок биз айтабыз, колдон келишинче ыклас менен намаз окуй бериңиз, иншаалла бардыгы жакшы болот дейбиз. Анан кээ бир адамдар намаз окуп атканда ой бир жака кетип калса намаз бузулуп калды деп ойлогондугу туура эмес. Ой кетет, бирок ой кетпеш үчүн аракет кылыш керек. Намаздын башында ниет кылып намазга кире турган болсок, иншаалла намазыбызда оюбуз бөлүндү болбойт. Азыркы учурда орус тилдүү жарандар ислам динин кабыл алып жатышат. Жума күнү жума баяны жок дегенде 15 мүнөт орус тилинде өтүүгө болобу дейт. Мен туура окуп аткан болсом, албетте болот, бирок ошол молдекелердин бардыгы эле орусчаны сүйлөй албайт. Ошондуктан орусча билген молдекелер, мисалы үчүн доктор Кадыр Маликов окшогондор орусча маселе айткан, бул жакшы. Ким Сембаевич бизде орусча маселе айтат,
Mufti oruç çayı da düşkür acı oruç istemiş kere çağat aytor. Şul kıyındardın bardığın aytırsa bulat. Bırak men oruççanı cak şaytalbağan üçün men an aytalıp aytkem hormatlı bir tuğanım. Akkalpak mayramına kanday karaysız det. Bul mayram emes en bir gün adamlar kalpağın kiyip alsa degen ele mani al jakında ele çıktı. Bir iki üçlü olup kaldı Rıspek Cabir'e demilgesi menen. Demek oşul akkalpak gün adamlar kalpağın unutmasın. Başında bir Kıtay'dın çelegen stendikasını giyip esten bir giyizden bulgun taza baş giyin giyip men de Avrupa'na ki bir tacı daygılıp giyip oltursa bir albette sonun nerse adamın görkünü çıkarıp koyot dep albette men kol da etelim söz tuturdu. Birle gün emez balkim oşol daima giyip çürgündü men başkalarga sunuş kılat elem. Privivka emdi algınga şariat yol berevi. Emi şariat yol beretçe berbette vayt için ilim gerekçe ki men özüm şu emdiğe privivkaya karşı elem men koluman gelse baldarımdı privivkanı emdiğen aldırgandan tıygan bolor elem. Ha bırak kebir adamlar bolor teşet bırak men oşol bolvet degenlerdi kolda etelem antgeni çındığında ele bu ziyandı ökendigin internet bulaklarında kadınki de ele tol turagılıp aytıp basıp cüdüşöt deyip. Andan kiyinki biz nala turgan hadisimiz Hazreti Anas'tan an Anasin radıyallahu ta'ala anhu qala semi'tu Rasulallah sallallahu aleyhi ve sellem yaqulu qala Allahu ta'ala ya ibn Adam innaka ma da'awtani wa rajawtani ghafartu laka ala ma kana minka wa la ubali ya ibn Adam law balagat dhunubuka anana as-sama'i ثم استغفرتني غفرت لك يا ابن آدم إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة ديجن ناشون داير حديث باركين Anas radıyallahu anhu bayanda etti. Allah'tın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem bir kudsi hadiste ulu jaratkandı mınday da aytkanın bildirgen. O adam balası, o adam oğlu. Bana dua kılıp, merimimden, ümitinde üzbesen ele, künöllerin kançalı köp bolğunda karavay, bürünü de teriştirvesten keçirip civeremin. O adam balası. Kokus asmandağı bulut kacetke de künöge batıp, menden keçirim telesen seni keçiremin deyip. O adam balası. Bana et şerif koşboston, aldıma opol toğdu künömenen kelsin, seni opol toğdu keçirim menen tosu olamın deyip, İmam Tirmizi'nin Sünen kitabında rivayet kılınat eken deyip. Кийинки суроо ассаламу алейкум намазды канча жаштан баштап окуш керек дейт. Намазды балагатка жеткенден баштап окулуп баштайт. Эркектердин балагатка жетүүсү 12 жаштан башталса, аялдардыкы 9 жаштан башталып, экөөнүкүдөн 15 жаш менен чектелет. Ошол айызы келип калып, эркектер чүркөп калгандан балагатка жеткенде айтылат. Ал эми андай аламаттары билинбесе, анда экөө тең 15 жаштан баштап эле намаз окуса туура келе берет дейт. Men nyankalı kılçuğum. 3 gündük balanı bana verişken anan kelbe koyuştu özüme bala kılsam bol ovu deyit. Emi bala kıl balganın oşu kim kelbe koy gombosu Allah sotka veriş gerek. Anan takır tavul basa özün bala bağı olganın cakşı inşallah kuday tağlam. Aga sana cakşılık beret. Kıcalat bol ba sen. Emi emne gılavuz bürüyüge zor vala bürüyüge zar vala. Бирөөгө кор бала, бирөөгө бар бала, бешиктеги баланы бек болорун ким билет, карындагы балан кан болорун ким билет. Балким ошол бала кийин падыша болуп, элибизди багып, аалым болуп, элди башкарып, кыйын бир иштерман, пул товар, мал товар болуп жүрттү багар. Ошондуктан үмүтүң дүзбө жакшылыктан. Балким сен бүтүндөй үмүтүн башын бириктирген улуу инсан тарбиялап жаткандырсың. Демек урматтуу жаран меч убакта эсиңден адамды бакканы соо экендигин чыгарып агын дейм. Советтин убагында нике кыйбай эле үйлөнүп 35 yıl yaşap küyüm kaza boldu emin iki kıydırıp koysa bolavu baldarım var deyit emin ölüp kesanın kavırına kıydırat beleniz ötken işke salavat emin oşol vaktağı nike oşunday olgun emin oşonun dele biz aile yok nişi deyip nike desep deyip cüreviz bürü kolundan kelse oşol masayla durmattı bir tuğan emin tuğva kalış gerek ötüp ketti kare nike kıydırın gereği yok antkeni al adam tirüyemez. Анткен адам өлө өрүмөнө никеси ортосунда ажырап калат, ошондуктан кайрадан нике кыюунун кереги жок. Хижаб кийгенди кандай карайсыз? Кандай карайсыз элем? Парз, Куран айтып атса парз деп, Кудай айтып атса парз деп, мен бечара бир чувак деген бир кичине бир 5 миллион кыргыздын молдосу кантип карайт элем мен? Парз, ким деген парз эмес имандан чыгат, ким деген жок десе оозуна кара таш, ал Курани Каримде Нур сүрөсүндө, Ахзаб сүрөсүндө бир эмес эки жерде келген аят болот. Мен арабтар улуттук кийими деп ойлойм, сен ойлогонун кимге таң? Sen öyle onun kimde tan? Arap nurutu ki kapkara paranji olot. Gelecek iyisen de hijab bolu oyu. Sana mine
Eç vakta bizden kızlar antı kısa giyin gelemez. Uzun etek uzun, cen uzun bolsun, moynun görünbölsün, ülpülde vak çoluk salın, ele çekin doğrup zan kaytıp giy. Anan kim ait taraftın giyimi de. Sen öyle son, sen oyun özünü. Oyun özünü nasip kılsın. Sen oyun bizge çıkanda gerek emez. Menin koşunam namaz okuyun. Namaz emez, namaz okuyun. Birok kanın oynuşu var, kanday bulut. Oynuşun sen kanday, şam karmap turdun bu. Balkim nikere olgan küyösüdür. Seni güve kıl vasele, toyga seni çıktır vasele. Oynuşu olup kalavı. Estağfirullah. Anın oynuş kılgandığından da seni mintip gıybat söylüyorsun çoğurak günü olup getti. Oynuş kılgan, oynuş kılgan iken. Sen mintip gıybat söylüyorsun. Oşo başka, oşo bir tuğanın yetin, ölüp kalan yetin kesip çekinge bara var. Oşonduktan senin günün al oynuş kılgan günü daha seni korurak olup getti. Menin üyüm yok. İpoteka. Alayın dep atam aram emes bi bolboyt bizin şartta kıyın. Bizim şartta ipotekanın şartları kıyınırak, hurmatlı mu'min musulman. Kuday berbegendikten bala bağıp alsam bu deyip jürüm, köp akça berip alayın deyip, jok aram bolot akça berip alba. Jön öyle bağamda aysan inşallah beret, üy bülön jakşı olup, den soluğun jakşı olsa, baldar üyünde köp baldar var, oşulordun alıp baksan jaray beret. Assalamu aleykum, men medresede okuyum. Birok atam karşı emne kılsam bolot, okuyver okuyver, barıp barıp orduna gelip kalat. Anam bir gün molda olup elge mesele aytıp atkanını görüp süyünüp kim nele seni moldaçılık okup kalganına razı olot. Barıbız nasenileriz başında oşol jaktır vayet başka olot. Birok akırında inşallah özleri gönüp ketet oşonduktan kıcarat bulbanız. Balandın atı Nur Muhammed atın kot kötür al vayet deyip jatat almaştıran bu. Jok almaştırva or at degen jok kötür al vayet at degen jok. Bolgonu oral bagan orok tandayt degen bar, oşol oraya bagal bagan gelindir ele, oşentip şiltolu at or dep bagal bagan kaynene, bulcırva kaynenenler oşentip at or dep aytıverit. At or emes, attın bari jakşı. Nur Muhammed degen attı koysa andan beter jakşı. Muhammed paygambarın atı, Muhammed ısımdı adam eç uvakta kedey bolvayt, eç uvakta açıqa kal, eç uvakta jardı bolvayt degen tajribadan ötkön nerse var. Şonduktan atı jakşı eken. Neveremdin butunun mancaları alto. Kestirse bolovu deyip bolot. Eğer batık yegende kıyım bolsa kestirse bolot. Koldor altı olsa, belinde söğül olsa, cebutu altı olsa, ceki murdunu olsa, abir önü kestirip onu şariat yol veredi. Hazreti Abu Hanife'nin uvağında egiz bala cavuşup, eko kursakları birbirine tör ölüp kalıptır. Anan biri ölüp kalıp, biri tırık kalan emne gılat degende eldin barız uçuğu olup Abu Hanife aytıptır. Tırıysın kaltır kala, ölüysün göm güle dedi. De o şeyinde carımın göm çatkırgandan giyin karasa, carımın cer acıratı alıp getip kalan aşağı boydan kalan deyip aytılınat. Kudaydın kançalı kudreti var kendini bilip alsak bulup. Bir erkek akça alıp 6 yıl boldu, sottoşup cüret berveyt, menin küyüm yok emne kılam deyip. Oşol teriştire turganlarga beriş kerek. Eger de sottan tasirlenbe etsan da sot kokşogon başka bir alı güçü var adalet adamlar bolsa batırlar. Oşol batırlarga berseniz batırlar teriştirip beret. Antip cesar ayaldıkın aldap jürgön bul erkek jarıbayt. Min son berip kadim Kur'an atama tüşürse bolovu deyit. Bekerdele çürüp beret. Eger de oşol okuy turganlar bolsa barıp aytınız anan giyin. Anan bekar çürüttü sana magazinde öyle olbaş gerek. Oşol koldan gelse, oşol okuganlarga gövürük. Akça vergence şantken anında bala çakası var. Alda oşol cerde jönele jürgen adam emez. Alda ile tiriçiliği var degen mani. Kolundan kes şu orgu jakşılık kılgan hareketinde buluşun gerek jaranım. Anan an akça menen ölçü oydan. Anken akça bu leşinde size arzu et. Elem Kur'an degen bu kudayımdın sözü. Ayalım törödü. Kançada koşunam koşulam deyit. 40 kütüş gerek bir de toktosa koşulsa bolovu. Ayalınızın kançancı töröt. Eğer de birinci töröt olsa 40 gün geçeyen koşul albay. Eğer de ikinci, üçüncü töröt olsa da birinci törötünde kança nifas gelgenin bilet. Oşol gün adat bolotta. Oşol günde toktosa da oşundan kiyin koşulsanız bolovu veret. Abi o birinci törötte 40 gün geçeyen koşulganga şariat ruhsat bir veyt. Ayta turgan bizden hadisi bizge kayradan gelebiz. An İbni Mes'udin radıyallahu ta'ala anhu kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el cennetu akrabu ila ahadikum min şiraki na'lihi ve nâru mislu zâlika. İmam Bukhari'nin rivayetli hadisi İbni Mes'ud radıyallahu anhu bayandayt
Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'inde degen beyislerge but giyimlerden boğusundan da yakın tozok da hoşunda yakındı. Tağırak etkanda iman, jakşı amal, ak niyette bekem bolup ceza tayudan saktanı uzarlan yani tozok yakın turat hoşunda öyle beyiş dağı yakın. Ona öyle düşüp kalışın mümkün degen mani. Soruğa gezek bersek men küyüm üç bala törüp verdim deydi. Küyüme de veysin be. Cek özgü deydi. Al kayneneme ketip kalayveret. Akçasında alıp getir. Baldarımdı alıp getip kalvasa kalsam tuğra bolavu dedi. Alıp getip kayaka varasın. Alıp getsen tat takır jok bolot degen söz. Caşavat kanında jok degen dançamı çözü gelip turat emine kılavuz. Apasının balası olup kalgan bolsa kebir adamda toksonga çıkıp dele apasının barıp da şu tokoşun cegisi gel oturu örgenderi var. Jok çoğuygondan giyin bala çıkığa jakşılap karaş kerek. Antip çıtap ketken jakşı emez. İpatik alganga bol bolsa anda bir oğuz. Aytıngız ökmötübüzgö jardam bersin deyip ökmötkö bir oğuz emez. Min oğuz kılıp keçke sayrap radyo olup üttüm. En köp süylögön men. Muna bugün bul jerde bir saat süylöyüm. Bugün degen düşönbü, erteng emes birsi günü janagı Ayan TV'dan bir saat süylöyüm. 8'den 9'ga çeyin, 9'dan 10'ga çeyin. Anan kiyin Çetberk barıp alıp tur LTR'de dagı bir saat süylöyüm. 9:20'dan 10:20'ga çeyin. Az gelse cuma günü barıp alıp birinci rede de cumasına iki cumada bir jolu 10'dan 11'ge çeyin bir saat süylöyüm. Andan kiyin jekşembi günü gelip durup Maral FM'den dagı 7'den 8:30'ga çeyin bir jarım saat süylöyüm. Anan alaz gelgensip kağıtga da jazıp berem. Bul Sarısep gezisinde ошо bir vet jazıp berem. Anan emi aytıp atkanda anan emi emne kılayan uup kalar balkim. Anca oşon ukkandar gelip kalar bilgendar gelip kalar aytor inşallah bardığı jakşı olat. Birok em aramdan ayta beremez biz. Men küyömdü ötö jakşı görüm. Nasip kılsın. Akırette birge bolgum kelet. Al kaza boldu turmuşka çıksam kanday olat deyit. Turmuşka çıka ver oşol ekönün kaysınız jakşırak bolsa kulukmun özü oşo menen birge bolasın. Şonduktan turmuşka çıka ver balkim ikinci küyün andan daha jakşı olup kalar. Men operasiya жолу менен төрөгөм күнөө болбойбу? Жок, эгер де ошол жанагы өзүң төрөйлө турган мүмкүнчүлүгүң болуп туруп деле болбой эле бычак сала берсең, анда жакшы эмес. А бирок өзүң төрөй албай өлүп калыш коркунучу болсо, анда ошентип кесарова менен төрөгөн болсоң зыяны тийбейт. Жесир аял күйөөгө тийбей, аялы бар эркек никеге турса болобу дейт. Жесир аял күйөөгө тийбей, аялы бар эркек никеге турса болобу дейт. Эмне деген сөз бул? Cesur ayal köyüge tiyvegende kim getirir? Köyüge tiy iş kere kal, tiygisi gelse, tiyve sözü bilet. Ayal erkek nikege tutsa, ayal erkek nikege tutsa bulut. Bir ayal, ek ayal, üç ayal, tört ayal alsa ot kolundan gelse aslan. Anan giyin, bayviçesinden korkup, bekinip barıp, anan al uruşup gelse, çoçup gelse, talak beri uğratırgan bol boş gerek. Erkek korkup öyle alış gerek, aytıp de öyle alış gerek. Kusul yok bala emizip cürgön dördüm, künöğüsün aytıp berinizci künö emez. Kimde kim cunup bolgon bolsa, oşol emçegin bir süre juu alıp emizse jaray veret. Ana şaşılıp kalsa jöndöle bolu veret. Birok tazalap alganı jakşıraak. Namaz okuu uçurunda jürek tıkarap iman oŋdo degen barbı deyt. Ooba, oşol namaz okuu atkanda jürek tıkarap, je sajda kılgan jerdi karap, başka jakka köngül bölböstön alagды bolbostön namaz okusun degen maani урматтуу момун мусулман. Adam balası namaz okuu atkanda kede oşol başkaca koyu ketip kalat. Oşonduktan çok namaz okuu atkanda Kudaydın uluktuğun estep tursa inşallah bardığı orduna gelet. Ne de istardan cerdi aren çün okuyalım ya tam an ne gedir? Cerdi arendağı alavuz uşur bereviz bir deyit. Oruslardan deyit. Kanday olsa da oşol siz cerdi arenda kalganda oşol cerdin arenda akçasını tölöp durup anan kalgandan üşür beresiz. Alemi cerdin iyisi algan akçasından özü bilet. Oşonduktan Orustan bu Kıtay'dan bayırması çok al icara kalgan cerinizdin adegen de oşol icara kısını çağırıp beres iyisini kalgandan oşondan ondan birini tölöp zekat berseniz oşol vaqtta inşallah tuğra bolot. Urmattuu bir tuğanım antkeni oşol maseleni esten çıgarbaşıbız gerek. Andan kiyinki ayta turgan mesele oşol negizgi mesele arendaga jerdi berse bolboyt eken degen adamdar da var, birok al meselege mani berbeş kerek. Atam kaza olup kaldı, birok anı bagıp alışkan. Kur'an'dı kays atasını aytıp bagıştaybız deyip ayırması jok.
bakkanı dele, tapkanı dele, jara verirten, ki niyetiner de, oşol kişiye degen bol soğur, oşonun bardık orduna kele vered. Urmattı bir tuğandar, bizge bölüngen o vakitta özünün sonuna gelip jetti, oşonda öyle Bişkek'te şam namazın vağada gelip jetti, darat alıp namazga turuğustar, Kuday talan barıgızga baktılılık ırılığın bolsun, yakşılarga şerik cemadan alıs kılsın, ovas oma tayvas talay versin, barıgızın başıgızlı korşu sizler menen birge uşintip, şariyat görse tüsünük turganga, jardan berge Manas çanırgına, anın başındağı Temirbek Acı Ağayıvızga, Kuday talan den soğuluk berip dilegenderime işke aşırıp, Kuday talan eç vaqta özünü başqa muhtaj qılmasın deyə dua qılıb keyinki cümaga çeyin tüzəfərdən görüşkən göçeyin. Assalamu alaykum və rahmatullahi və barakatuh. Thank you.